Ассалому алейкум, туугандар, кандайсыздар? Назарыңыздарда кайрадан эле Ош реклама каналы. Мен сиздерге Ош шаарынын өтө жакшы районунда жайгашкан төрт кабаттуу домдон сатыла турган үч бөлмөлүү квартира тууралуу маалымат бермекчимин. Тех паспорту бар, ремонту дагы сонун, туугандар. Келип эле, кудай буюрса, жашай бересиздер, эч жеринде эч нерсе кылыштын кереги жок. Менимче, квартира көпчүлүгүңүздөргө эле жакса керек, себеп дегенде баасы деле жакшы баа коюлуп атат. Бул жерде капитальный ремонт болгон, туугандар, ошону эске алыңыздар. Анан буюм тайымдарды калтырса керек менимче, ал жагын ээси менен өзүңүздөр сүйлөшүп, келишип аласыздар. Жүрүңүздөр, мен сиздерге келүү жолун түшүндүрөйүн, анан келип квартира тууралуу дагы да бир кеңири маалымат берейин. Дареги мен турган жер, туугандар, бул Гапар Айтиев көчөсү. Ош шаарынын эң негизги көчөлөрүнүн биринде турам. Домдун адреси болсо Гапар Айтиев 147, серия 103, кирпичный дом. Мына Гапар Айтиев көчөсү. Бул жака дальше жүрсөңүздөр, Эгербел, Западныйдын круговой болуп калат. Ориентирди мына бул военный часть калсаңыздар болот, ошонун эле бет маңдайындагы дом. Дальше кетсеңиздер, Араванский, Сулайман Тоо. Сатылуучу квартирабыз, туугандар. Туугандар, мен айткан подъездге кирип, төртүнчү кабатка чыгып, эшикти ачып кирип келе бересиздер. Бул жакта бронированный эшик орнотулган. Кирсеңиздер, оң тарапта санузел, бул жака жүрсөңүздөр, кухнясы, туугандар. А бул жак болсо конок бөлмө, гостиный мындай айтканда. Аянты примерно 60 квадрат метр чыгат. Коммуникация боюнча айта турган болсок, суу, свет, газ, отопление баардыгы бар, тех паспорту дагы бар. Крышасы жабылган, эч кандай суу өтпөйт, туугандар. Так, эми мына занавескалар илинген, айнектери, эшиктери пластик, бул жакта радиаторлор орнотулган. Бул балкону, туугандар. Планировка сквозной, айтпасам деле, менимче, түшүндүңүздөр. Лайктан басыңыздар, дос тааныш, тууган уруктарга, группаларга ушул сатылуучу квартиранын видеосун жибериңиздер, алар дагы кирип көрүп коюшсун. Бул жакта шкафчиктер бар экен. Ошондо бул экинчи бөлмөсү болуп атат. Ремонту жакшы. Так, эшикти жабабыз, бул эшикти ачабыз. Так, бул детский, мындайча айтканда, үчүнчү бөлмө. Дагы эмне маалымат берейин, туугандар? Бул жак Гапар Айтиев көчөсү, военный частьтин эле тушу. Бул жак болсо баарыңыздар эле билген жанагы Сулайман Тоо. Сулайман Тоого кечинде пешком эле барып келип турсаңыздар деле болот, сейилдеп, айланып. Скверлер жакын, мектеп, бала бакча жакын. Так, бул жак болсо кладовкасы, көрдүңүздөр. Эми көргөзбөй эле коеюн ал жагын. Эми жүрүңүздөр, кухнясын көргөзүп берейин сиздерге. Жеңелерибиздин экинчи офиси, мындай айтканда. Так, стиралка, мына баары бар, холодильниктен бери бүт баардыгы бар экен. Так, жүрүңүздөр, эми сиздерге санузелин көргөзөйүн, туугандар, анан баасын айтам. Баарыңыздар баасын күтүп атасыздар. Так, санузели, мына, туугандар, пластик эшикти орноткон. Ачсаңыздар, бул жак санузел, мына сонун. Так, эми баасын айтайын. Канча дей турган болсоңуздар, 60 000 доллар, анын кеми бар. Ээсинин номери ушул видеонун экранында жазылып турат, өзүнө чалып, сүйлөшүп, суралашасыздар же келип көрүп кетесиздер. Азыр эми, туугандар, без ремонт ушул сыяктуу үч комнаталуу квартираларды 60 деп коюп атат. Эми сөзүн ачыгы, тартып жүрөм. А бул жерде даяр ремонту менен экен, капитальный сонун ремонт болгон, эске алыңыздар. 60 000 доллар, анан кеми бар. Баарыңыздарга ийгилик, колдон чыгарбаңыздар. Келесиздер, жашайсыздар, эч жерине эч нерсе кылыштын кереги жок.